Вау, кыздар, карагылачы, мондай болгон. Султанканы көрсөтүп берейин деп атам сиздерге. Мынакей, мондай болгон, 54-размерге чейин болот. Баасы 650. Кыздар, бул азыр хит болуп атат, билесиңер э. Вообще сонун, өтө жагымдуу, материалы өтө сонун, кыздар, лен болгон, жайкыга вообще сонун болот. Бул деген привозной, билесиңер э, бизде бүт жалаң привознойду көрсөтүп беребиз. И үстүнө ушундай болгон рубашканы дагы көрсөтүп берейин деп атам. Өтө сонун, кыздар, жуп жумшак, денеге өтө жагымдуу болгон ушундай рубашка 56-размерге чейин болот. Мен өзүм 54 кийгендиктен, бул мынакей свободный болот экен. Ушундай кылып, образ кылып дагы кийсеңиздер болот, кыздар. Мынакей, азыр султанканын расцветкаларын көрсөтүп берейин. Ушундай болгон ак, кара, анан кийин ушундай болгон беш расцветкасы бар, кыздар. Мынакей, сонун болгон, өтө жагымдуу, жуп жумшак, материалы өтө жумшак. Андан кийин ушул эле рубашканын расцветкаларын көрсөтүп берейин. Ой, мынакей, ушундай болгон расцветкалары бар рубашканын. Ушундай болгон, мынакей, карасы, кызылы, көк, ушундай поястары менен кетет экен. Мынакей, мондай болгон пояс менен да кылып алсаңыздар болот экен, очень интересно болуп көрүнөт экен, кыздар. Андан кийин ушундай кылып дагы ичинен мындай футболкочка дагы алып кийип алсаңыздар болот. Мындай ак ак болуп, анан сыртынан ак ак, анан сыртынан ушундай кылып рубашка кийип алсаңыздар болот, кыздар. Жаккан болсо, скриншот кылып туруп мага жөнөтүңүздөр. Доставка, билесиңер, бизде по региону и СНГ боюнча доставкабыз бар, кыздар, жаза бериңиздер.